Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам кабар каналынын катталуучулары! 1-ноябрь 2020-жыл, Өзгөн мал базарындагы бүгүнкү баалар кандай болуп жатат, сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Уйлар өтө көп түшкөн, көрүп турасыздар. Азыр четтен сиздерге бааларынан жеткирип айтып, маалымат берип көрсөтөбүз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. 50 000 болду деп, мына ушул кунажынды алышыптыр. Канча болду ушу? Бирди тууган кунажын экен. Мына ушуну 55 000 деп айтылыш баасы болуп атат экен. Баа болду, канчага чыкты? Канчага бербедиңиз? 48, 49га чыгып атат, бербей атат экен. Таргыл канча атасыз? 85. 85. Канчаны тууду? Базарда, базарда. Үчүнчү баласы. Азыр ичинде боозбу? Баа болуп атабы? 75 сурады, бербедиңиз. Мына ушундай баалар болуп атат экен таргыл уйду. Тиркемени жүктөп алуу үчүн описанияда ссылка турат. Ссылканы басып, өз мал мүлкүңүздү, эгин түшүмүңүздү Фермер Kg тиркемесинен жүктөп сатып алыңыздар. Мына жерде кашка жакшы көрүнгөн кунажын келип калыптыр. Кунажын канчада атасыз кашканы? 60 000 кем бар деп турат. Тууганбы, туу элек экен бул? Азыр туу элек экен. Биринчисин бооз деп атышат, азыр көрүп атышат, мынтип тишин көрүп атышат азыр. Кармакпай деп. Спокойно кетет, а? Жөн кетет, а? Төрт экен. Төрт тиш деп атат. Сиз канча дедиңиз муну? Сегиз кугуду өлдү экен. 60ка бербейт. 70 000 кем бар деп турат экен. Бооз окшойт, а? Жайлоодо жүргөн. Канчаны тууган экен буга чейин? Бешти тууган, э? Баа болду? Сурап атышат. Канча сурашты? 53кө бербептир. Мына ушул үйдү 53 000гө сурап атат экен, бербептир. Жайлоодон келген мына ушундай жакшы 2 жашар кунажындар экен, буларды, субайларды 55 000ден кеми бар деп турат. 2 жашар, алды 2,5 жашар болуп калган. Мына чекедегиси аласы чоңураак экен. 55 000ден кеми бар деп айтылыш баалар болуп атат ушулар. Бирди тууган мына ушундай кунажын экен бул. Азыр боозбу? 55 000 кеми бар деп турушат экен. Баа болуп атабы? Баа болду? Канча? 50 бербедиңер, э? 50 000ге бербептир эле. Баа болгон экен. Муну канчада атасыз? 45 000 кеми бар деп турат буну. Туу элек окшойт, а? Бирди тууган. Бирди тууган кунажын экен, 55 000 деп турат. 60 000 кеми бар деп турат. Мына ушуну азыр алуучулар көрүп атат. 45 000ге деп сурап атат. 50гө дагы болбойт деп сатуучу азыр экөө баа кылып атышат. Мынтип көрүп атышат. Жаш жигиттер колдорду кармап баа кылып атышат. Мынанысы 55, мунусу 60. 2 жашарбы булар? 2 жашар боло элек, э? Баа кылып атышабы? Канча берип атат? 8 берип атам, мына 50 берип. Буга 48, буга 50 берип атат. Ушундай баалар болуп атат экен азыр. 2 жашар боло элек дейт, 1,5 жашар субайлар. Акты канчада атасыз? 45. 1,5 жашар субай экен бул да. 45 000 кем бар деп турат. Баа болуп атат. Канчага бербедиңиз? 43кө. 43 000ге баа болуп тур, бербей жатат экен. Жанындагысын дагы 45 000 деп атышат экен муну. Менимче, бирди тууган болуш керек. Туу элек наркы. Тиш баса элек дейт. Мынау канчанчысы? Мынау төртүнчү баласы экен. Төртүнчү баласы. Тиш баса элек дейт. Баасын 85 000 деп айтып жатат. Канчага бербедиңиз? 73 бериши. 73 берип атат экен, азыр бербептир. Саны. Сүт канча берип атат? 4 литр сүт бар экен. 4 литр сүт берет экен. Азыр эми көз баласы экен. Эми атат, азыр. 90 000 баласы. Мына ушундай саны экен. Боз окшойт, а? 90 000 деп атат экен, мына ушул чоң экен. Канчаны тууду эми бул? Төрттү? Ичинде төртүнчү. Ичиндеги төртүнчүсү деп атат. Баа кылып атса? Баа кылышты? Жок. Азырынча баа кылды экен. Талаадан. Талаадан келген деп атат. Мына ушундай боз түстөгү уйду жүз канча деди? 110 000. Баа болду? 95ке бербедиңер. Урач окшойт, а же эркекпи? Эркек, а? Канчанчысы? Экинчиси. Мына жанындагысын канча дадыңыз? 40ка кетти, э? 40ка сатылып тур ушу. Арт жагынан көрүп коелучу. Сиздерге жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн. Эркек экен бул, 1,5, 1 жашар болуп калган. 40 миңге кетиптир. Мына ушул саан уйду 85 миң деп атат экен. Баасы ургачы деп атат музасы. Эркек экен. Азыр баа кылып атышат. 55 миң болуптур уй. Азыр мына сиздерге көрсөтүп аткан уйдун энесин өзүн сурап атат экен 70 миңге мына ошол уйду. Букаларды канча деп атасыз? 1 жашарбы? Жок, 8 айлык. 8 айлык букалар экен, семиз, өтө сонун букалар келип тур. 80 деп атасызбы? Жок, 60. 60 дедиңиз, э? 60 миңден кем бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. Баа кылып атсак. Багып атат. Канчадан бербедиңиз? 56дан бердим. 56 миңден баа болгон экен, бербептир. Жакшылап көрсөтөйүнчү. Кара Кулжадан келген букалар экен, багууга киргизе турган өтө сонун жакшы букалар экен. Жемдеп бага турган. 778 19 19 63 84. 19 63 84. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен. 60 миңден деп айтып атышат. 1 жашар боло элек эркек торпоктор экен, мына ушуларды 55 миңден кем бар деп айтылыш баалар болуп атат экен. 75 миң деп айтылыш баасы болуп атат экен. 2,5, 2 жашар бука экен. Сатылбады деп алып чыгып баратат. 129 миң болду деп эне баланы алып чыгып кетип атат. Чоң үй экен. Мына ызы чыгып атат, тополоң кылып атат. Бука канча болду? Канча дейт? 92,5 болуптур. Герефордпу? Герефорд дейт. Эми ичкеридегилерди көрөлү. Мындай букаларды алып чыгып алдыңызбы? Канчадан болду? 58. 58. Порода кандай экен? Симментал. Симментал. Канча, 1 жашар болду? Канча болду? 1 жашар боло элек экен. 58 миңден 1 жашар боло элек дейт ушулар. Мына жерде дагы ушундай өңдүү түстүү букалар экен, буларды дагы сурап көрөлү. Кандай порода, канчадан болуп атат? Ассаламу алейкум. Булар порода кандай экен? Герефорд деген. Россияныкы. Россиядан келген. Канчадан датасы? 55тен, э? 1 жашарбы булар? 7-8 айлыктар дейт. 7-8 айлык торпоктор экен, мына ушундай. Россиядан келген. 55тен кем бар деп айтылыш баасы болуп атат. 721 беди? 221 90 22 22. Эгер ушундайлар керек болгон болсо, чалып сүйлөсөңүздөр болот экен. Мына ушул бука сатылып тур азыр. Россиядан келген экен, ээндерин дагы көрдүк. 71ге кетти дейт. 1 жашар болду, боло элекпи? 1 жашар боло элек. Бүгүн ушундай букалар келип калыптыр базарга. 1,5 жашар букалар экен, мына ушуларды 60 миңден кем бар деп айтылыш баасы болуп атат экен. 2 жашар бука, 1,5 жашар, 2 жашар болуп калат жазда. 51,5 болуп тур ушул. 2 жашар букалар мына ушул экөөнү баа кылып атат экен. 110 миңге сурап атат экен. Сатуучу өзү 115ке алгыла деп атат. Азыр баа кылып атышат. 55 миң деп 1,5 жашар буканын айтылыш баасы болуп атат. Баа болду? Баа боло элек. Боло элекпи? Сурап. Каяктан алып келдиңиз буну? Ушул жерден алдым. Ушул жерден алдыңыз. Жакшы. Ооба. Балдарым телефондо чалат да, сиз жоксуз. Мына ушул 2,5 жашар буканы азыр 101 миңге сурап туруп бербептир. Бирөөнү 101. Ооба. Баласы сизби? 103 миңге алгыла деп атат экен, мына ушундай баалар кылып атат. Бул үчөөнү 201 миң ушундай баа болуптур. Ооба. Чоң багылган букалар экен. 2 жашар, 2,5 жашар. Мына жерде элдин баары чогулуп калыптыр. Бул жерде өтө чоң бука келиптир деп айтып атышат. Ушуну көрөлүчү. 180 миңге сатылыптыр. Кандай бука болду экен? Мына жерде жатып алган окшойт. Охо, мына. Бул жаткан жеринен өзүнчө эле бир чоң бука экен. Берели болду. Муну азыр тургузуп көрүп атат. Жок, эми мен дагы. Элдин баары кызыгып көрүп атат. Охо, мына бука деген ушундай болуш керек да, адамдын бою менен бирдей экен. Элдин баары тегеректеп алып, азыр көрүнбөй атат. Жатып туруш эле өзүнчө бир азап го чоңдугунан. Башы өзүнчө эле бир чоң. Байлаштын деле кереги жок экен, бош эле коюп коюптур. Жанындагы ушунун уругунан алынган букалар окшойт, жанында турат го. 180ге сатылды деп атышат. Башын көтөрүп атат азыр 180 миңге. Тишин көрүп коелучу. 5 жаш, 5 жаш. 5 жашар экен. Сиз саттыңызбы? Бул жакта жигит саткан. Порода кандай экен бул? Ангус, ангус. Ангус. Таза нарыклар 60 миңге үйдүн базары. Ушуга коюлган уругунан алынган экен. Мына ушулар жөнөкөй эле уйга кошулуп, ушундай алган экен. Бунун веси, салмагы 1 тонна чыгат деп айтып атышат көргөндөр азыр. Мына ушул уйду, буканы баа кылып атышат экен 114 миңге. 112 миңге өзү алган экен, азыр 115 миңге дагы болбойт деп ушундай бааларды кылып атат. Ушул бука чоңоюп калыптыр, менимче 3-4 жашар болуш керек. Буканы канчадан атасыз? 120. Канча жашар? Жазга 3 жашар. Баа болуп атабы? Канчага берип элесиз? 90го? 91ге? 91 миңге бербептир ушул буканы. Сырт жактагы сан уйлардан дагы көрүп коелу. Бул чекеде чоң уйлар болот. Ушуну 105 миңге баа кылып атат азыр. Үчүнчү музоос экен бул дагы. Ушу Чүйдөн же Россиядан келген уйлар экен, желиндери дагы чоң. Жаңы туулган музоосу менен 110 миң деп айтылыш баасы болуп атат экен. Музоосу ургачы. Канчанчы экен бул? Экинчиси. Сүт канча берет? 10 литрге чейин сүт берет деп атат. 10 күн болгон экен туулганына. Энчиге жакшы экен. 80 миң кем бар деп турат. Мына ушул үйдө канчанчы баасы? Үчүнчү музоос экен. Эркек, ургачыбы? Ургачы. Ургачы. Баа болуп атабы? Канчага бербедиңиз? 72 берип. 72 миңге берилбептир ушул. Таргылды канчада атасыңар? Канча? 80 миң. 80 миң деп атат экен. Муну канчага бербедиңер? 68 миңге. Канчанчысы? Алтынчы? Төртүнчү. А, төртүнчү музоос экен. Эркек, ургачы. Ургачы музоосу менен мына ушундай баалар экен. Мына дагы жакшы көрүнөт экен уй, энчи бап уйлардан. Канчада атасыз муну? 105 миң кем бар деп турат экен. Эркек окшойт, а? Музоосу эркек экен, биринчиси деп атат. Азыр дагы кандай, бооз деп атышабы эми? Боз деп атышат. Канчага бербедиңер? 100гө бербей атабыз. 100гө бербей атат экен. Желинин бир көрөйүнчү. Азыр биринчи тууганга бир аз кичине болсо керек, бирок өсө турган жакшы энчи бап уйлардан экен. Мынандай ала уйларды көрөлүчү. Буну канчада атат экен? Жакшы сындары көрүнүп турат. 120 миң деп атат экен. Төртүнчү музоосу. Эркек, ургачы? Эркек экен. Кайсы жактан келди? Өзгөндүкүлөр. Өзгөндүкүлөр. Бооз деп атасыз, э? Бооз дейт. Желиндери мындай. Сүт канча берет экен? Азыр 5 литр сүтү бар, э? Ичинде баласы тийип калган экен. Азыр 5 литр сүт берет экен. Мына ушундай тууганга чейин сүт берет экен, жакшы уй. Э, Казым. Энчиге алса өтө сонун. 773 43 43 43 43 06. 06. Ушул номерге чалыңыздар, эгер энчиге алам десеңиздер. Жакшы уй экен, өзү дагы чоң. Бул жерде чөптөрдүн бааларынан дагы бир катар көрүп өтөлү. Азыр өзүмө дагы керек эле, чөп алыш керек, ошон үчүн силерге деле кызык болот болуш керек. Мына чекеде эспарсет экен, 190 сомдон деп атат. Бул жерде эспарсет, чөп аралаш деп айтып жатат. Мына 190дон, 185тен кылып берем дейт, көбүрөөк алсаңар дейт. Чөптүн ээси жок экен. Азыр бул жактан дагы сурап көрөбүз. Чөптөр 200 сом дейт. Бедени 250 сом. 170тен алып турушла чөптү. Беде прескени 230дан деп атат ушуларды. Биринчи, экинчи орун аралаш. Мына жерде бир чөптүн жакшысы бар экен дейт, 175тен сатылыптыр. Ошону көрөлүчү, каякта заргердики деп атат. 230 сом. Канчанчы орун болуп калды экен? Биринчи орун. Биринчи орун. Чөп пресс алам дегендерге мына ушул чөптөрдү азыр сатылыптыр. Алайга кетип атат дейт, 185тен сатылыптыр. Эгер сиздерге дагы керек болгон болсо, мына жерде номерлерди айтып кетебиз. 557 77 82 81, 755 90 64 64. Дагы бар деп жатат. Эгер керек болгон болсо, чалыңыздар. Үйгө дагы алып барып бересиңер да? Алып барып беребиз, любой жерде. Баасын сүйлөшүп, жол кирелерин берсеңер, алып барып беребиз азыр. Заргердин Ирисуудан дедиңер. Ирисуун Кыргызстан айылынын чөптөрү, өтө сонун чөптөр. Мына, достор, мына ушундай баалар болуп атат экен. Биздин көрүүчүлөр сурагандарга биз четинен бир катар кыскача кылып маалымат кылып өттүк. Өзүмө дагы керек болгон үчүн атайы келдим эле. Мына жерде дагы бирөө тартып кой дейт го. Кайсыл? Кайсылар 250? Бедеби? Ассаламу алейкум. Канчанчы орун бул? Жалал-Абадтын белеси. Жалал-Абадтын бедеси экен. Номерин көрсөтүп коелу. Экинчи орун экен. 773 30 87 773 08 79 69 экен. Дагы бар да? Жалал-Абадка. Керек болсо, сураңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен бүгүнкү Өзгөн мал базарындагы бааларды көрүп чыктык. Мал өтө көп. Сиздерге кыскача маалымат берип чыктык. Баарын сурап жете албайбыз ал. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча, бүгүнкү чыгарылышты сиздер менен чогуу аяктайбыз. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар.